Амин. Альхамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулиллах. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. О жараткан Аллах, жоктон бар кылган өзүңсүң. Жараткан Аллах, бардан жок кылган дагы өзүңсүң. Баарыбызга бекем ыйман берген. Баарыбызга, я Алла, бийик дөөлөт берген. Баарыбызга, я Алла, кең ырыскы берген. Ырыскыбызга береке берген. Эч кимге кор кылбагын. Эч кимге, я Аллахым, зар кылбагын. Эч кимге көз каранды кылбагын. Жараткан Алла, баарыбыздын, ата энелерибиздин, бир туугандарыбыздын күнөөлөрүн кечиргин. Тирүүлөрдүн, өткөндөрдүн, эркектердин, аялдардын, баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечиргин. Эски күнөөлөрүбүздү кечиргин, жаңы күнөөлөрүбүздү кечиргин, чоң кичине күнөөлөрүбүздү кечиргин. Жараткан Алла, күнөөдөн энеден төрөлмө туулма таптаза кылгын. Өз мээримиңе алып, туура жолдон адаштырбагын. Я Алла, жүздөрүбүздү жер каратпагын, ыймандан ажыратпагын. Аллахым, баарыбызды өзүң колдогун, туура жолго жолдогун, өзүң коргогун. Аллахым, тилектерибизди кабыл кылгын. Айткан, уккан сөздөрүбүзгө амал кылганга өзүң жардам бергин. Баарыбызды беш убакыт намазга бекем кылгын. Баарыбызга хушу хузу, коркуп намаз окуй тургандардан кылгын, намазга чакыруучулардан кылгын. Баарыбызды, я Алла, уяттуу кылгын. Баарыбызды берешен кылгын. Баарыбызды баатыр кылгын. Ынтымактуу, берекелүү, ыймандуу жашоо берген. Жараткан Алла, пайдалуу билим берген. Аллахым, кабыл болгон амалдарды берген. Аллахым, баарыбыздын жүрөктөрүбүздү мунафыктыктан тазалагын, текеберликтен тазалагын, көрө албастыктан тазалагын, тилдерибизди жалган сүйлөгөндөн, бирөөгө жала жапкандан тазалагын, амалдарыбызды риякөрлүктөн тазалагын. Аллахым, баарыбызды өзүң ыраазы кылгын, баарыбыздан өзүң ыраазы болгун, өзүң ыраазы болбостон өлүм бербегин. Аллахым, баарыбызды өзүң ыраазы болгон амалдарга жолдогун. Жараткан Алла, жаман амалдан сактагын, жаман пейилден сактагын, жаман каалоодон сактагын, жаман, я Алла, жаман мүнөздөн сактагын, күтпөгөн жерден келе турган жамандыктардан сактагын, күтпөгөн жерден келе турган жакшылыктарды насип кылгын. Аллахым, Аллахым, өзүңө жакын кылгын, узак кылбагын. Жараткан Алла, өзүң ыраазы кылгын, нааразы болбогун. Жараткан Алла, элибизди, журтубузду, мамлекетибизге тынчтык, амандык, биримдүүлүк, достук, токчулук бергин. Ар кандай кырсык, аапат балелерден, суу каптоо, жер титирөөлөрдөн, өрттөн, жол кырсыктардын баарынан өзүң сактагын. Ыймансыз жашоодон, уятсыз, я Алла, жашоодон сактагын, я Раббил аламин. Жараткан Алла, жараткан Алла, бейишиңди сурайбыз, ыраазычылыгыңды сурайбыз, нааразычылыгыңдан пана тилейбиз, дозогуңдан пана тилейбиз. Баарыбызды жаман сөздөн, жаман көздөн, жаман колдон, жаман өлүмдөн сактагын, кабырдын азабынан сактагын, дозоктун отунан сактагын, кыяматтын караңгылыгынан, шерменделигинен сактагын. Я Алла, шерменде кыл, шарманда кылбагын. Эч кимге, я Алла, жүзүбүздү жер каратпагын. Жараткан Алла, өзүңө жакын, сүйкүмдүү бенделердин катарына кошкун. Ушу энелерибиз, эже карындаштарыбыз, я Алла, я Алла, сенин диниң деп келип отурат. Я Алла, сенин ыраазычылыгың деп келип отурат. Жүрөктөрүн ыйман менен нурлагын, кабырларын ыйман менен нурлагын. Я Алла, бактылуу жашоо бергин, бирисин дагы бактысыз кылбагын, тилектерин кабыл кылгын. Я Алла, дубаларын текке кайтарбагын. Жараткан Алла, баардыгына уул перзенттерди бергин, кыз перзенттерди бергин, урпактарды бергин, таза урпактарды бергин. Кыямат күнгө чейин урпактарынан ыймандын чырагын өчүрбөгүн. Аалымдарды, каарыларды, тазаларды, ыймандуу, берекелүүлөрдү чыгаргын, я Раббил аламин. Я Алла, ооруларга шыпа бергин, толук, туруктуу, тез арада шыпа бергин. Денелерине дагы, рухтарына дагы шыпа бергин. Руханий, жисманий, нафсаний шифаи камил, ажил, мустамир ата кылгын, я Алла. Тилектерине жеткиргин, я Раббил аламин. Жараткан Алла, урушкандарды жараштыргын. Аллахым, урушкандарды жараштыргын. Жараткан Алла, өзүң кабыл кылгын. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан-нар бирахматика я архамар рахимин. Эсан аман бактылуу бол, тагай бол, Кудайым. Кудайым бак берсе, байырмуулук берсин, төрөт берсе, кайрылуулук берсин. Уулдун улуктуусун берсин, келишимисин берсин, аттын келишимисин берсин. Айтканымдын баарын калтырбай Аллахым берсин. Төргөн жакшылык кетпесин, босогонго жамандык кууп жетпесин. Өрөдө кырсыктардан, суук колдордон, суук сөздөрдөн, суук көздөрдөн сактасын Аллахым. Күлүп күлүп. Күн көрөн чыгып кеткенден сактасын, Аллахым. Дос болуп кас болгондон сактасын, Аллахым. Миң бир түрлүү баладан сактасын, жүз бир түрлүү жаладан сактасын. Бар жок көзгө көрүнгөн, көрүнбөгөн бар жок баладан сактасын, Аллахым. Көрө албастан сактасын, Аллахым. Ден соолугуң узун, өмүрүң неме, ден соолугуң чың, өмүрүң узун болсун, балам. Ушинтип элдин керегине жарап жүрө бер, болоюн. Амин, амин. Алла ыраазы болсун.